Алейкум рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу кыргыз элим, мындан бир канча күн мурун ушу Перизат карындашыбыздын оорусуна байланыштуу элден жардам сурап кайрылган элек. Ушу сиздердин жардамыңыздар менен, Аллах Тааланын жардамы менен ушу 54 200 сом чогулуп отурат. Азыр ушу чогулган сиздерден келген акчаны ушул жана бир аз болсо да продуктылай алып келип тапшыруу алдында турабыз. Сиздерге Аллах Таала ыраазы болгон болсун. Берген ар бир садакаңарды Аллах Таала кабыл кылып, тоодой тоодой болгон бале кырсыктардан, оорудан сактап, ишиңерге ийгилик, өзүңөргө ден соолук берген болсун. Мына, эже, элден чогулган акча. Чоң рахмат сиздерге да, чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Кызым жакшы болуп, шыпасын берсин, эч кимдин башына мындай келбесин. Чоң рахмат сиздерге. Үйүңүздөргө тынччылык болсун, эч кимиңиздер оорубаңыздар. Алла ыраазы болсун сиздерге.